Кара Суу базарында ушундай анжирлерибиз бышып калды. Кыргызстандын арабандан өзүнөн, бул азыр Өзбекстандан алып келиптир. Вай, мында Кара Сууда арабаларым чарчатат. Ар ким тирилик кылып атат, барган сайын арабаларым көбөйүп. Ойбой, азыр ушу анжирдин майдасыны Кара Суу базарынан Бишкекке жөнөтүп атамын. Уже булар эми бышып баштадыбы же уже жарымына келдиби, кандай дейсиз деп ойлойсуз? Жарымына келди. Август ичи сатылат, а? Августта уже азайып калат да кадимкидей, а? Кадимкидей азайып калат. Мынабу килограмм 250дөн майдасы, вареньега өтө ыңгай, варенье жасаганга ыңгайлуу. Ал эми мындай чоңдору 100гө төрт беш штуктан, булар болсо жегенге ыңгайлуу. Вареньега деле жасагандар бар, бирок мунусу ыңгайлуу да. Азыр 6 килограмм Бишкекке жөнөтүп атамын. Мындай эзилгендерин алып ташайын. Алып ташайбыз, Асан. Бишкекке жеткичейин эзилип кетпесин же карап. Келан алып ташай бер. Мен силер үчүн атайын жеп берейин биттасин, а даамы кандай экен. Мага вареньесы вообще сонун жагат. Жаккандар барбы? Негизи бул көп ооруга жакшы деп да калат го. Мынакей вареньесы. Кичинекей. Ичине. Вареньесы сонун болот да мунун. Буну мисалы жегенге мыналары даамдуураак. Буну варенье кылып жегенден кийин сонун болот. Коробкага салаверamiz shekilli. Эмнеге? Idishimga sig'may qolyapti. Кана, коюңчу. 6 килограмм болдубу? Ko'p da hozir 6 kilogramm. 8 chiqaverdi hozir. Мынакей, тартып атабыз. 6 килограмм гана. 7 kilogramm. 7 килограмм. Ушу турушта эле мындай мындай кылып туруп азайтпайлыбы? Мына эзилгендерин алып Бишкекке чейин өлүп калбасын. Hozir aytiramiz. Ушуга эле нормальный, будан бияка эзилип кетет дедиңиз го. Мына. Beraymi, qizlar, kelinglar. Мынакей. Kelinglar. Ошол эми телефонду өчүрүп, мына эзилгендерин алып, 6 килограмм кылып Бишкекке апарып салып келейин мен дагы. Башка заказдарым дагы бар. Билесиңер, Кара Суу базарынан мен аркылуу калган товарыңарды оптом баада алдырсаңар болот. Алып салган бар ичинде болот. Кээ бир товар, кээ бири, мисалы, мына ошондорго алдырсаңар, акча төлөйсүңөр. Себеби өзүнүн баасында сатып салып берем деп буларга кошо албайсың.